Ол атынын башын кучактап, көзүнөн жаш алды. Ол баатыр эди. Ол канча жортуулга Күлүгү менен бирге жүрдү. Энди Күлүктүн туягы талып, чуркабай калбадыбы? Улуу урушта жигиттер кемиди, өксүдү. Эди көзүнө жаш албады. Өгүнү түшүнөн чочуп ойгонду. Күлүк окко учту. Күлүгүнүн жүрөгү сокпой, жылдызы түшүп турду. О, ол Күлүк кулунун да чыгаан эди, кунанын да кыраан эди. Асыйында ай чапчыды, туягынын алтын жаркыды. Мурат болот эди, туяк болот эди, жылкынын дулдулу эди. Эр кишинин дөөлөтү көкөлөдү. Каршы келгендер бут урушту. Ашыгы болду, үзөңгүлөш шерик күттү, эш тутту. Бири да Күлүгүндөй болбоду. Бүт өмүрү бел чечпей ат үстүндө өттү. Күлгөн башка чапканда эч ким даай албады. Ол Күлүгү жаркып жашады. Жал куйругу төгүлдү, чөптүн бүрүн тандап жеди, суунун тунугун ичти. Аска жаңыртып кишенеди. Айдын өзөнгө чайканды, көктөмдө үйүргө кошулбады. О, ол Күлүктүн ээри алтын эди. Баатыр гана минди бул ээрге. Каган Күлүгүн көкөлөттү. Күлүгү кагандын зоболосун мелжитти. Күлүк канаттуу эди, канаты сынды, канатсыз калды. Ат кетти, баары бүттү эдим. Кыргыз Күлүгүнө тең келчү Камбар ата тукуму болбодубу жарыкта? Жылкы баласын кишиден төмөн көрбөгөн кыргыз эли бар бул дүйнөдө. Ак санааңды жалгазын. Каган шолоктобойт эди, шолоктоду. Муң канды. Көкө Теңир көрдү буну. Өлүм да жок, өлбөстүк да жок, өкүнүч гана бар. Күлүксүз калган кандай арман? Теңир тутту. Ат жалына бут койбоң, башка чаппаң, ат сыйлаң, ат жоонун жоорутпаң. Ат сыйлаган жөө калбас. Каныбек Иманалиев, Каганат.